Балдар бар кичинекей, миновали, бири-бири укпай эле, кичине балдар кыйналып атат. 2020-жылы Оренбург областында, Бузулук районунда, биз Самара менен ортосунда, Оренбург областы менен Самаранын ортосунда турабыз. Мына биякта 7 айлык баласы менен кете албай калдык. Колунда билети бар экен, 26-мартка алгансыз, эже, туурабы? Жылдырып атып, 1-июнга жылдырды, 5-июнга жылдырды, акыркысы 2-июнга жылдырды деп атат. Мына бияктагы биздин ушундай атабыз, жараныбыз, байкебиз баласынын боору шишип, Москвага дарылаткан алып барыптыр, Кыргызстан дарылай албай. Дагы дарыланып, ошентип булар дагы кете албай ушул жерде турат. Мына могул жерде биздин аксакалдарыбыз, кете албагандар, элдер көп. Мына буякта Оренбургтан боюнда барлар да бар, Соль-Илецкийден элдерди алып келип, ушул жака кошуп койду. Азыр эркек балдар ушунча мына кийим менен, ушул кийим менен биз үшүп талаада жүрөбүз. А бул жерде биздин жаш балдар эмне болуп атат? Бул жерде биздин энелерибиз, аялдарыбыз эмне болуп атат? Көчөдө калып атат ушундай суукта. Алып кетип кире кыймылдап. Биздин ушул өзүңөрдү биздин өтүнүчүбүз жата бербей. Бизди ушул жерден чыгарып алып кетиңиз. Жанагы Гансидеги обсервациялар даяр болду деп атасыңар. Бизден кийинчилер кеткендер, автобуска кеткендер обсервациясына жатып чыгыптыр алар. Бизди обсервациясына жаткырасыңар, каякта жаткырасыңар? Бизди ушул жерде кең далада таштабай чыгарып кеткиле. Бизден отказ бердик деп айткыла да анда. Отказ бердик, ошо орустун жерин жер кылып калгыла деп. Баяктан орус бизге гражданство берсе, анда ушул жерде калалы анда биз. Болбосо биздин элибиз, силердин кыргыз эли болгондон чыгарып кетишиңер керексиңер. Биз макулбуз, канча күн карантин Казактар биз баарына даярбыз, биз. Казактар айтып атат, транзит менен биз чыгарып кеткенге даярбыз, кое бергенге. Орустар айтып атат, кеткиле бер, мына мамлекетиңер кол койбой атат деп. Министерство иностранных дел уруксат бербей атат деп атат. Ошону эмне себептен уруксат бербей атасыңар? Силер бизге жооп берип койгулачы, ошо эмне себептен уруксатыңар, жообуңар жок бизге. Унчукпай эле орустар жибербей атат, казактар жибербей атат деп казактарды күнөөлөйсүңөр. Казактын мамлекети кыргызды күнөөлөп атат. Кимисине ишенебиз анан? Биз барып ар бир границага барып келдик, ар бир границадан айтып атат. Мындай кенедей балдар менен талаада турабыз. Кыргызстан принимать Мындан этпей атат. сырткары аз Биз көрүнбөй атат. Кыргызстандын жараны эмеспизби? Эмне, Казакстандын жараныбызбы же Россиянын жараныбызбы? Кыргызстандын жараны болгончо силер сүйлөшүп алып чыгып кеткиле бул жерден. Элди талаага таштабай. Бир мамлекеттин өкүлү келип, баяктан биздин көйгөйүбүздү көрүп, эмне кылып атасыңар, эмне жеп атасыңар деп койгон жок. Баяктан ары бери өткөндөр таштап кетип атат бизге. Могу палатканы керек болсо, мына Оренбург областынын губернатору тигип берди. Кыргыздын эч кандай маякта тиешеси жок, мамлекеттин эч кимиси маяка жардам берип койгон жок. Мындай кенедей балдар менен талаада турабыз. Эмне болуп атасыңар деп. Алып кетип калышыңар деп биз суранабыз. Талап коюп атабыз. Алып кеткиле бизди, чыгарып алып кеткиле могул жерден. Суранабызбы барыбыз? Биз жайлоодон, мисалы, кыргызстандар, кыргыздар жайлоого чыгабыз, жайлоону билебиз. А бул жерде жайлоо эмес, бул жерде чатырдын ичинде астыбыздан суу өтүп кеткен. Жаткан үч кабат матрас болсо дагы суу баары былчылдап калган, жатканга невозможно. Элдин баары көчөдө жүрөт, кар жаап атат уже бул жакта, кандай суук болуп атат. Бир күн суукка тургулачы өзүңөр. Мына жерге келип көргүлөчү бир күн. Алмаштырганга кийимдер да жок, туурабы? Кийимдер каякта кийим бул жактан өзү? Кийим кайда? Үйгө кетип атсам, зорго кийим Матрастар жетпей атат. Бир сыйра кийим менен кетип атабыз өзү. Каждый палатага кирип тартып чыктык, туурабы? Жерде жатышат, жерде жатышат. Мына могу эжеке. Матрас жеткенде жеткен ал жерде дагы 15-20 Бул эжебиз жаткан, жок. бул эжебиз жаткан. Жерде жатат. Бул эжебиз жаткан палаткада, могу чатырда суу өтүп, маякта биздин бир тууган агаларыбыз машинесине киргизип жаткырыптыр. Машинасын от алдырып, печкасын жылытып, туурабы, эжеке? Суу агып, могу жерде кандай ушундай акыбалда, караңызчы, кенедей балдар менен. Ушуларды карабагандан кийин эмне силер, эмнесиңер, эмнеңер өкмөт силердин? Болбосо айткыла дей, отказ бердик, орустар кайт бизди эл кылып алып калсын ушул Урматтуу жерде. депутаттар, биз мына 17-марттан бери жатабыз. 2 ай болуп кетти, ушул жерде жатабыз биз. Бу туугандар айткандай, канчалаган картаң апалар бар. Канчалаган жерде аталар бар картаңдар. Боюнда барлар бар. Боюнда барлар, 7 айлык боюнда бар келинчектер бар бу жерде. Мына 6 айлык жаш балдар бар. 2 ай болуп жатабыз ушул жерде. Силерден сураныч, бизди алып кеткиле. Же болбосо болгону коридор ачып бергиле. Бу жерден мына машиналар менен болушунча салабыз. Батпай алганда автобус дейбиз. Бирок болушунча бул жерде машина салып кетебиз. Бесплатный салып кетебиз, урматтуу депутаттар. Болгону коридор гана сурап атабыз. Силерден бензин сурабайбыз, башка нерсе сурабайбыз же акча сурабайбыз биз. Болгону эле коридор ачып бергиле. Неужели Казакстан гражданствосуна ошончо тилиңер өтпөйт, бир граница ачып бер дегенге? Неужели кыргыз өлкөнүн тили өтпөйт казакка? Граница ачып бергилечи, кетип калайлы. Границаны ачып берип атат. Границаны ачып берип атат. Жолду ачып берип атат. Мына коридорду Кол коюп койчу. Казактар уруксат берип атат. Кол коюп койчу, замазкаң эле кетет сен. Так. Эй, кааласыңарча обсираться жатып беребиз. Кааласыңарча туруп беребиз, эй. Болгону коридор ачып бергиле, бизге уруксат бергиле, бизге кол коюп бергиле. Өтсүн кыргыз эли деп, биз кетип калайлы. Мен эми мына жантан бери жигиттер кыргыз өкмөтүнө, Кыргызстандын президентине, Кыргызстандын депутаттарына, парламентине кайрылды. Биз буларга 1,5 айдан бери кайрыла берип, ишеним кетип баратат. Мен элге кайрылам. Элге, граждандык коомдорго, патриот биздин жердештерге, мекендештерге кайрылам. Бизден өкмөттөн түңүлүп калдык. Биз мамлекет башчыларынан түңүлүп калдык чындап келгенде. Канчага чейин күтүүгө болот? Мына жерде энелер турат, энелер мына 70ке чыгайын деген энелер, бара энеңер бар эмессиңерби силердеги? 70ке чыгайын деп турган. Омбудсменге, акыйкатчыга кайрылам мына. Ошолор кыймылдабаса, биздин ат уулдар, патриот жигиттер кыймылдасын андай болсо. Ошолор элим деген жигиттер, элим үчүн деген болсо, мына биз ошолордон күтүп калдык. Биз мамлекеттен эч нерсе күтүүгө болбой калды. Ооба. 1,5 ай болду. 2 ай болду бул жерде жүргөндөргө. Ызылдасак эптеп алып кетет, ызылдабасак жата берет экен деп турат ушул боюнча. А бүгүнкү абалды карагыла өзүңөр. Кандай абалда турабыз? Өткөнкү потокто автобуста билеттер кетти. Могу жерде водительдер экинчи жолу калып кетип атабыз могу жерде. Водительдер жалгыз эле эмес, келинчектерибиз бар, 7 айлык боюнда бар, аялдарыбыз менен жатабыз. Жегенге уже акчабыз калбады. Билбейбиз каяка кайрылышты. Силер водительдер деле киши го. Кайрылып койгула, бизге болгон кол коюп койгула, мына жерде калган туугандарды салып кетебиз. Колдон келишинче салып кетебиз. Кол коюп койгула, кетип калайлы. 2 ай болду, уялсаңар болобу, өкмөт? Мен өкмөттөн таркасын, парламент, сен кеткин. Качанга чейин биз ошентип кыргыздар ушинтип ар жерде жүрө беребиз көчмөн болуп? Качанга чейин парламент иштебейт, бизди ойлобойт? Кечээ бир парламенттин заседаниясын угуп калдык, оорулууларды ошол жерге таштагыла, соолорун алып келгиле дептир. Бул жакта неме, Иш жок болсо. ишенген врачыңар барбы же ишенген больницаңар барбы? Оорулууларды ушул жерге таштагыла деген. Ошол кайсы депутат ошол ойлонуп сүйлөсүн, ошол депутат ошол жерден чыгып кетсин, өзү билип алып кетсин бизди бул жерден. Алып кетпесе, парламент таркасын. Кандай болуп жатат? Эми бул жер сыз, заги матрас бергени менен жерден заг өтөт экен. Чатыр куруп берген менен чатырдын үстү тешик экен. Жамгырда отуруп эле чыгып атабыз онун ичинде, шамалдан эле коргонуп. Мына тигилген чатырлардагы саз жерге тигилиптир, ошон үчүн. Бул жерде оорулар таза тамам ооруйт бул жерде 2-3 күн жатса. Сүйлөгүлө, кар жайт, конкретно сүйлөгүлө барыңар. Анан Уялбай. Бүгүн 14 май, мына жерде элдер сиздердин болуп жаткан прямой эфир сессияңарды көрүп жатат. Сессияда бир адам ушул жерде адам жөнүндө сүйлөптүр. Кайдагы эле жок машинанын тонировкасы, калып кеткен эски союздан калган здание жөнүндө сөз кылып атасыңар. Силерге бул эл керек эмеспи? Эртең шайлоодо эл керек силерге, эртең шайлоодо эл керек. Эл болбосо, шайлоо болбойт. Элди карагыла, эй, элди карагыла. Азыр кар жаап атат, кар. Кар жаап атат, мына карагыла. Кана ким ооруду? Кана каяктен көрсөтүп атасыңар оорулуу вирустарды? Вирусту Баары эле кырылып калган. Саясий немелерди токтоткула оюнуңарды. Эч ким оорубай эле турат. Ким ооруп Эч ким оорубайт бул жакта. Күндүн сугунан үшүдүк. Баардыгы. Ооруганда 2 айдан бери чогуу жатырбыз. Ооруганда 2 айдан бери өлүп кетмек. Ооруган киши жок. Оору болгондо. Каякта 14 күн карантин дешет. Айтыңчы, боюнда бар, сиз да жатып иштеп ооруп атасыз. А боюнда барлар болсо, азыр мына сиз да жатып, ичи ооруп атыптыр. Почкалары ооруп атат баары. Төрөйүн деп калыптыр, алдыдагылар төрөйт дейт. Алды уже төрөйүн деп калыптыр. Калбай төрөйт. Бул жерден бүгүн биздин таркагыла. Шарт жок жерде. Ичинен боор ачыбайсыңарбы? Жок жерде ушу наристелерге боор ачыбайсыңарбы? Өзүңөр жылуу жерде. Өздөрүнүн да балдары барбы? Акча жок бул жакта. Бир адамдарда акча жок. Сооронбай Шарипович, Сооронбай Шарипович, мына сиз лично 5 маал намаз окуйсуз. Жаңы президент болуп келип атканыңызда мечиттерге каттап, жума намаздарды окуп турабы? Турабы эл? Жума намаздарга каттадыңыз. Биз эл, мусулман келди бизге, молда президент келди деп биз сүйүнүп, бүткүл эл сизге шайлаганбыз. Сооронбай Шарипович, мен лично сизге кайрылам. Сизден сураныч, кол коюп койчу. Принимать этип эле коюптур баардыгы. Апарып жаткыр ошол Кыргызстанга. Бул жерден алып кетчи бизди, сураныч. Сооронбай Шарипович, окуган беш намал намазың ошондо кабыл болот, иншалла. Могу жерде эл даттанып жатса, намазыңар кабыл болбойт. Эч ким, на депутат же башкаңар. Кабыл болбойт намазыңар. Орозо күндө. Орозо күнү. Ачып койчу, кол коюп койчу, кетип калайлы. Мына водительдер турабыз, өткөн потокту водительдер таштадыңар. Мунусунда дагы эмне кылган атасыңар, эй? Намаз окуйм деп, монтип жума намазда турасыңар, эй, могу элге кайрылгыла, элди алып кет, ана намаз оку, ошондо кабыл болот орозоң да, намазың дагы. Туура, туура айтасың. Элдин сыбабын аласың, элдин батасын аласың. Туура. Мына жерде чечен туугандар жана башка тажик, өзбек, канчалаган тууган, татар туугандар, мына Солецкий Халал кафенин хозяини орозонун күнүндө бизге тамак аш берип атышат, келип ары бери өтүп таштап. Бирок бул жерде ушунча эл экенбиз, эптеп ынтымак болуп терип терип жеп атабыз. Ошону элди ойлосоңор, ысык диванда, кожаный дивандарда жатып, бизди ойлоп койгулачы. Кожаный диван ал бир күн тешип чыгат силерди. Ачып койчу жолду, кетип калайлы. Мусулмансыңарбы, айланайын, эй? Орус башы менен айтып атат, эй, кыргыз эли, биз силерге, мне вас жалко деп атат, эй. Казак айтып атат, өт дейт, өт, чалсын өдөң, өт, кет деп атат. Өзбек туугандарды лично президент айтыптыр, эй, менин бир өзбегим калса, мен личный самолет жиберип алып кетем дептир. Бизге личный самолет жибербегиле, кол коюп кой, элимди кел деп кой, болду. Биз өзүбүз кетип калабыз. Туура, туура, туура.